Улуттук коопсуздук кызматы жана экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү башкармалыгы жемкорлорго каршы аёосуз күрөш жарыялап, натыйжада кыңыр иши бар бир топ чиновниктер кармалууда. Криминалдык чөйрөдө Алтуха деген кайманаты бар Алтынбек Ибраимов УКМК тарабынан кылтака илинген. Бирок көп өтпөй сот тарабынан үй камагына чыгарылганы маалым болду. Буга чейин Финпол тарабынан элден 600 миң доллар алып качып жүргөн Дөөлөтбак Акимканов кармалып, Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Бирок сот тарабынан Акимканов боштоондукка чыгарылган. Каржы полициясынын жетекчиси Сыймык Жапыкеев да соттордун ишине нааразычылыгын айтып, эми Дөөлөтбак Акимкановду кайра камакка ала турганын ырастады. Инвесторлор дал алдап жүргөн. Өзүн эле балыкчылык эле бир мошенникти камасак 600 миң доллар менен кирейдиген аякын. Мына сот менен чыгып кетти баягы күн. Азыр Кудай буйса апелляция кайра камайбыз эми ушунусундачы. Мындай суудан ар дайым кургак чыккан кылмышка шектүүлөрдү колго түшүрүүгө көп убакыт жана энергия сарпталат. Алардын сары изине чөп салып кармап келген атайын орган кызматкерлеринин эмгегин текке кетирип, соттордун бошотуп жибергени коомчулукта нааразычылык жараткан. Паракорчулуктун сазына белчесинен баткан сот тутумун реформалоо мезгил талабы экени айтылууда. Булар жөнөкөй жөн чыгарышпайт да, бунун аркасында дагы балким пара алып отургандыр, балким кандайдыр мындай бир келишимдер бардыр, же болсо кандайдыр саясий оюнчулардын жасап аткан иштери болуштары мүмкүн. Ошондуктан буну коомчулук деле, аналитиктер деле, саясатчылар деле өлкөсүн ойлогон, келечекти ойлогондорго бул абдан жакпай турат. Мен керек болсо айтат элем, бул ошол тиги УКМК менен Финпол жасап аткан иштерине бир чоң саботаж болуп атат деп. 100% каршымын сотторго. Общий соттор 30 жылдан бери жырга эле келип тайракташып, каалаганын алып, каалаганын соттоп, каалаганын кое берип, соттордун өзүн кайра сатташ керек. Мына кайсы бир мамлекетте барго ушу коррупционер соттордун бир терисин сыйдырып туруп атайын ушу скамейка жасап койгон. Ошондой кылыш керек да. Бир топ эле коррупцияга батып калыптыр сот системасы, сразу эле алып эле булардан аябай чоң сумма алып туруп эле бошотуп ийип атышат. Бул туура эмес, эң туура эмес. Мынакей ушу сот эмелерди биз бул сот системасын өзгөртүшүбүз керек негизи. Алар кээ бирде мыйзамсыз кылып коет атпай жанагы акча алып, акча менен бүтүрүпчү, тегилерден акча алып анан жанагы кылмышкерлерди кое берипчи. Алар туура эмес. Аларды түрмөгө отургузуш керек. Биздин азыркы соттордун көрүнүшү боюнча көптөгөн кылмыштуулар, коррупционерлер мисалы Фин полиция кармаса, же болбосо ККМ кармаса канча бир убакыттан кийин чыгып кетип атышат. Бул эмнени көрсөтөт? Бул бизде дагы эле коррупциянын бардыгын көрсөтөт. Ошол эле соттор өзүнүн соттук таза акыйкаттуу адилеттүүлүгүн чыгарбай атышат. Жогорку соттун төрайымы Гүлбара Калиевага карата шек жаралган. Эске салсак 24 декабрда УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев журналисттерге маалымат берип жатып, жогорку сотто жергиликтүү сот автоматташтырылган маалыматтык системасын ишке ашыруу боюнча коррупциялык схема аныкталганын маалымдаган. Бул иштерге Гүлвара Калиеванын тиешеси бар экендиги айтылып келет. Минтип жогорку соттун төрайымы өзү коррупцияга шектелип жатса, башкалары кайдан таза болмок эле деп күмөн санагандар көп. Сапар Акунбеков, Көчөр Кубанычбеков, 7-канал, Бишкек.